Bizde başka cihat şiitleştiriyor жүрүп атат. Улуттук университетте, гуманитардык университетте, посольствонун өзүнө медресе ачкан атышат ошол жерде, Иран маданият, Иран тили деп ошол жерде адамдарды шиит менен зомби кылып атышат. Китеп жазып чыгардык ошол жерде туугандарым, аябай реакция кылып, Иран мамлекет азыр мени карап атышат. Мен жөн айткан жерим жок, муну таксылар мен айта албаган нерселер да бар, бирок айта турган жерим ушундай, ошого реакция берип атышат. Туура эмес маалыматтар берип атасыңар деп, посольство башы менен мамлекет катары. Демек бизди алып алса, Азербайжан жаныбызда, Иран, Тажикстан жаныбызда, алар да алып алса, алар бизден көбүрөөк кирип кетти. Нарынга барсаң, жанагы университет эмне аты? Агахан, бүт шииттер. Шиит жендер көбөйүп кетти нарында азыр. Ага ким күйөт? Ага ким күйөт? Кыргызстан эле. Вот, эртең бизде Сирияда да согуш болуп эч ким гарантия бере албайт. Ушинтип барсак, бизге Сирия эмес, өзүбүз Сирия болуп калабыз. Ошон үчүн бизге дин маселесинде демократиянын кереги таптакыр кереги жок бизге. Бизге бир эле багыт, ахли-сүннат вал жамаат, өзүбүздүн маска акыйда ошол эле керек бизге. Бизге гейлердин дагы, көгүчтөрдүн дагы, шииттердин эч кимдин кереги жок бизге.